Саламатсызбы угарман, аудио кабарлардын кезектеги чыгарылышы менен тааныштырабыз. 5-чи майга алынган кабарлардын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Премьер Абылгазыев депутат Иманалиевден кечирим сурады. Лейликте селдин кесепеттерин тазалоо иштери улантылып жатат. Азия өнүктүрүү банкы Кыргызстанга 50 миллион доллар бөлүп бермек болду. Эми мына ушул кабарларды толугураак сиздерге тааныштырабыз, андыктан биз менен аягына чейин болуңуздар. Премьер Абылгазыев депутат Иманалиевден кечирим сурады. Өкмөт башчы Мухаммедкалы Абылгазыев маалымат катчысы Адилет Султаналиевдин билдирүүсү боюнча Жогорку Кеңештин депутаты Каныбек Иманалиевден кечирим сурады. Бул маалыматты депутат Иманалиев Маралга тастыктады. Айтымында кечээ премьер жеке өзү телефон чалып депутаттан кечирим сураган. Кемчиликти моюнга алуу бул адамдагы мыкты сапат экенин айткан депутат ыйык Рамазан айында кечиримди кабыл алганын билдирди. Эске сала кетсек, Жогорку Кеңештин жыйынында депутат өкмөттү карантинде берилүүчү жеңилдиктер боюнча токтомун Казакстандан көчүрүп алган деп сындаган. Көп өтпөй премьердин маалымат катчысы буга жооп катары какшыгы иретинде өндүрүштүк ишбердүүлүк Нарын дарыясындагы крокодилге байланышкан миф эмес деген билдирүү жазган. Буга байланыштуу Жогорку Кеңеш кечирим суроону талап кылган. Лейликте селдин кесепеттерин тазалоо иштери улантылып жатат. 2020 жылдын 2-чи май күнү саат 18:30 чамасында алдын ала алынган маалыматка ылайык Баткен облусунун Лейлик районундагы Исфана шаарында жаап өткөн мөндүрдүн кесепетинен Восточный көчөсүндө жайгашкан турак үйлөрдүн короолорун суу каптап жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Жеринен саат 18:00 Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Лейлик райондук бөлүмүнөн кызматкерлер чыгып кеткен. Министр Замирбек Аскаровдун тапшырмасы менен Лейлик районуна министрдин орун басары Равшан Рыспаев жетектеген ыкчам топ жөнөп кетти. Министр абалды жеке көзөмөлүнө алды. Эскерте кетсек, буга чейин өзгөчө кырдаалдар министри Замирбек Аскаров өзгөчө кырдаалдар министрлигинин негизги милдети болгон жаратылыш кырсыктарынын алдын алуу жумуштарын токтоосуз түрдө жүргүзүлүүгө тийиш экендигин тиешелүү жетекчилерге эскерткен. Ал эми Кыргыз Гидромет сел жүрүү коркунучу тууралуу шашылыш билдирүү тараткан. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады. Азия өнүктүрүү банкы Кыргызстанга 50 миллион доллар бөлүп бермек болду. Азия өнүктүрүү банкы Кыргызстанга насыя жана грант түрүндө 50 миллион доллар бөлүп берүү тууралуу чечим кабыл алды. Бул тууралуу банк жарыялаган маалыматта айтылат. Акча кыргыз өкмөтүнө коронавирустун элдин ден соолугуна кам көрүү аракетине, социалдык жана экономикалык маселелерди чечүүсүнө жардам иретинде берилип жатканы маалымдалды. Банктын активдүү көңүл буруу жана чыгымдарды колдоо программасынын алкагында бул каражат пандемиянын жайылышын ооздуктоо, социалдык жактан муктаждарды коргоо, чакан жана орто бизнеске, өндүрүшкө жардам берүү боюнча чукул чараларды колдоого жумшалышы керек болот. Кыргызстан эл аралык каржы уюмдарынан жалпы 456 миллион доллар күтүп жатканы мурдараак кабарланган. 29 апрелде вице-премьер-министр Эркин Асрандиев жыл башынан берки 4 ай аралыгында бажы жана салык тармагынан мамлекеттик бюджетке 10 миллиард сом түшпөй калганын айткан. 5-чи майга карата Кыргызстанда коронавирус 843 адамдан табылды, алардын 11-и кайтыш болду. 600 бейтап сакайып кетти. 5-чи майга алынган кабарлардын топтому мына ушулар болду. Кийинки чыгарылыштардан кезиккенге чейин, урматтуу угарман, аман болуңуз.